Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка, мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, 11 доллар салып, VIP 1 алып алдым. Акча салыш үчүн мына бул жерди басып, бул жерден копировать этип аласыздар. Анан ушул адреске Binance'тан же крипто кошелектордон акча которуп аласыздар. Анан андан кийин мынтип биз үчүн VIP 1 ачылат. Ошондо 3 доллар салып, күнүнө 3 доллар, ой, 11 доллар салып, күнүнө 3 доллар 60 центтен иштейт экенбиз. Эми ушул акчаны чыгарып көрөбүз. Мына, достор, минимальный акча чыгаруу 3 доллар экен, бизде 3,60 бар. Азыр чыгарып көрөбүз. Мына, достор, 3 доллар 60 цент. Бул жерге TRC20нын адресин койдук, Binance'тан алып келдим. Бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басам. Мынакей, успешно кетти. Азыр бул жерден чыгып, мына, финансы деген жерге келсек, көрөбүз, 11 доллар салганыбыз турат. Бул жерде 12ден 26 мүнөт өткөндө 3 доллар 60 цент чыгардык. Азыр түшүп калат. Мына, достор, Binanceга келип түштү 3 доллар 60 цент, 2024, 23, 12ден 27 мүнөт өткөндө. Биякта 12ден 26 мүнөт өткөндө чыгарганбыз, акчасы чыкты. Эми VIP тарифтери боюнча биз 11 доллар салып, күнүнө 3 доллар 60 цент иштеген тарифти сатып алдык. Ошондо бүгүн эле 11 доллар салып, бүгүн эле 3 доллар 60 цент чыгарып алдык. Акчасы бир мүнөттүн ичинде келип түштү. Ал эми VIP 2 тарифи 96 доллар экен, күнүнө 35 доллардан иштейт экенбиз. VIP 3 тарифи 285 доллар экен, күнүнө 102 доллардан иштейт экенбиз. VIP 4 тарифи 560 экен, күнүнө 210 доллардан иштейбиз. VIP 5 тарифи 1350 экен, күнүнө 480 доллардан иштейт экенбиз. Калган тарифтер менен да ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. VIP 9га чейин бар. Биз мунун ичинен эң кичинекей гана тарифин сатып алдык. 11 доллар салып, 3 доллар 60 цент иштеген тарифти сатып алдык. Эмне үчүн эң кичинекей тарифти сатып алдык? Себеби риск бар, ошон үчүн рискке даяр гана акчаны салуу керек. Анан кошумча команда түзсөңүздөр болот. Команда түзүш үчүн, мынакей, бул жерди басып, бул жерден реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар болот. Команда түзсөңүздөр болот. Командадан үч линиядан акча түшөт: биринчи линиядан 11, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ушундай, достор. Жалпысынан сайттын дизайны ушундай. Мынакей, бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот. Суроолоруңуздар болсо, бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Анан, мынакей, бул жер аркылуу эгерде пароль оңдош керек болсо, ушул жер аркылуу паролуңуздарды оңдоп алсаңыздар болот. Биз бул сайтка 11 доллар салып, VIP 1 сатып алдык. Күнүнө 3 доллар 60 центтен иштеп жатабыз. Достор, эскерте кетейин, риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Өзүңүздөр көргөндөй, мен VIPтер менен тааныштырып чыктым. Бул жакта аябай чоң проценттер менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы чоң. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.